Депозит — бул белгилүү бир мөөнөттө жана белгилүү бир шартта кайтарылууга тийиш болгон банкка сактоого берилген каражаттар. Ар бир эле адам өзүнүн аманатын сактап гана тим болбостон, албетте, көбөйткүсү келет. Абдан пайдалуу, эң негизгиси коопсуз ыкма — бул депозит ачуу. Балким, сиз өзүмдүн акча каражаттарымды эмне үчүн банкка сактоого беришим керек деп сурашыңыз мүмкүн. Биринчиден, аманаттар кардарга каражаттарын натыйжалуу башкарууга, сактоого мүмкүнчүлүк берет. Албетте, депозиттеги каражаттар өзүнүн ээлерине пайда алып келет. Оптима банк өзүнүн кардарларына ар кандай мөөнөттөр, шарттар жана пайыздык чендер менен бир нече валюталарда кеңири мүмкүнчүлүктү сунуш кылат. Банкта эсеп ачуу үчүн сизге паспорт гана керек жана бир нече мүнөт. Депозиттер мөөнөтүнө жараша эки категорияга бөлүнөт: талап кылынуучу аманаттар жана мөөнөттүү аманаттар. Талап кылынуучу депозиттер деп кардар кайсы гана учурда болбосун каражаттарын каалагандай пайдалана ала турган, башка адамга же уюмга которо алган же касса аркылуу накталай ала турган акча каражаттары аталат. Мөөнөттүү депозиттер — бул аманаттар белгиленген мөөнөтү аяктаганда пайыздар түрүндө кошуп эсептелген сыйакыны алуу. Оптима банк 1 айдан баштап 14 жылга чейинки мөөнөттө аманаттарды сунуш кылат. Алар боюнча жылдык пайыздар 13%га жетет. Кардар мөөнөттүү аманатты сом же АКШ долларында ача алат. Кардар пайыздарды ай сайын же мөөнөт бүткөндө ала алат. Ошондой эле келишим шарттарына жараша өзүнүн аманатын толуктай алат. Ар бир кардар өзүнө ылайыктуу депозиттик программаны тандаса болот. Мисалы, оптималдуу киреше аманаты депозиттик эсепти дайыма толуктап турууга мүмкүндүк берет жана пайдалуу пайыздык чендер менен айырмаланат. Ал эми депозит боюнча сыйакы аны мөөнөтү аяктаганга чейин алган күндө да депозит боюнча сыйакы кошуп эсептелет. Чексиз киреше мөөнөттүү депозити — белгилүү бир мөөнөткө банкка жайгаштырылган белгиленген сумма. Аманаттын өзгөчөлүгү: эгерде кардар келишимди аны колдонуу мөөнөтү бүткөнгө чейин бузбаса, ошол эле шарттарда бул аманаттын колдонуу мөөнөтү ошол эле мөөнөткө автоматтык түрдө узартылат. Балдар кирешеси депозити сиздин балаңыздын келечегине каражаттарды топтоо үчүн иштелип чыккан. Эгерде сиз балдар кирешеси депозитин ачсаңыз, сиз депозиттин суммасын дайыма көбөйтүп туруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуз. Анткени депозиттин шарты кайсы гана учур болбосун эсебиңизди толуктап турууга мүмкүнчүлүк берет. Эгерде кардар тез ыкма менен кыска мөөнөттүн ичинде өз каражаттарын көбөйткүсү келсе, анда банк тез киреше мөөнөттүү депозитин берет. Банк ошондой эле арбын киреше мөөнөттүү депозитин берет. Аманаттын өзгөчөлүгү: ар бир ай аяктагандан кийин өткөн ай үчүн кошулган сыйакыны эске алуу менен мөөнөттүү депозиттин суммасына пайыздар кошуп эсептелет. Олуттуу киреше депозити ири суммадагы аманат салгысы келгендер үчүн багытталган. Демек, өзүнүн аманатынын натыйжалуулугун жогорулатуу үчүн абдан жогорку пайыздарды алуу үчүн. Ошентип, депозиттик продуктылардын ар бири өзүнүн өзгөчөлүктөрүнө жана артыкчылыктарына ээ. Сиздин керектөөңүзгө жараша сизге ылайыктуу аманатты тандай аласыз. Ал эми банктын адистери бул жагынан сизге жардам берет. Оптима банктын депозиттери сиздин кирешелериңизди көбөйтүүнүн жана сактоонун ыңгайлуу жана ишенимдүү ыкмасы.